Бараткан жылдын ийгилиги миң болду, итчилиги бир болду. Ийгилиги дегеним, ушул жылы өлкө башчысын шайладык, өзүбүз өкмөт башчыны шайладык, төрагабызды шайладык. Бул негизги ийгиликтер. Итчилиги дегеним, эскирип бараткан жылдын этегинде кылым карыткан кыргыздын улуттук байлыгы болгон же болбосо мамлекеттин титулдугу боло турган кыргыздын калпагын итке кийгиздик. Кыргыз фашисттик Германиянын, нацисттердин формасын кийди. Даректеп айтканда, итти кыргыз кылдык, кыргызды ит кылдык. Өткөндө Кара Балтада каргалар өлгөндө кайгырып чыктык эле, айкырып чыктык эле. Илимпоздорго изилдетип, иликтетип, жиликтетип, ачкадан өлдү деп ашказанын жарып, уудан ууланды деп өпкөсүн жарып, корутунду чыгардык. Эй, каргага кайгырган кыргыздар, кадырыбызга качан кайгырабыз? Каргага эстеген кыргыз калпакты качан эстейбиз? Нацистти эстеген кыргыз намысты качан эстейбиз? Эмне үчүн улуттук коопсуздук кызматы унчукпай отурат? Эмне үчүн башкы прокурор баа бере албай отурат? Ушул ошолордун кыла турган иши. Эң актуалдуу маселе азыр ушул болуп атат. Эй, мамлекеттин кадыр баркын, ар намысын башкы прокуратура коргош керек, улуттук коопсуздук кызматы коргош керек. 24 кейжини, башка журналисттерди, занозаларды президенттин кадыр баркына мамлекет башында доо келтирдиңер деп миллиондогон айыпка чыкпадыңарбы? А кыргыздын кадыр баркы карганын кадыр баркына чейин төмөн түшүп кеттиби? Эмне үчүн унчукпай отурушат? Эй, мончого кийди эле кыргыздын калпагын, эртең чочкого кийгизет. Тууну мышыкка жолук кылып салат, калпакты мышыкка талпак кылып салат, гербти эшекке токум кылат. Отура бериш керекпи? Каякта карап отурат? Каргага кайгырып чыгабыз, а кадыр баркка, ар намыска, титулдук улуттун улуттук байлыгы болгон калпакты итке кийгизип унчукпайт. Мен сурап көрдүм, буну уюштургандар эмнеге уюштуруптур бул иттердин конкурсун? Ошол көчөдө калган жолбун иттерге приют дейт. Кыргыздын кырчындай жигиттери подвалдарда үй жай жок жашап жүрбөйбү? Ошолорго приютка каражат таптасок болбойт беле? Иттердин камын ойлоп калдыкпы? Эмне үчүн унчукпай турат? Айтат, арыз жазган жок дейт. А эмнеге арыз жазыш керек? Бул жерде кыргыздын шылдыңдап атпайбы улуттук баш кийимибизди. Мына, Валентина Шевченко «Мен кыргыздын кызымын» деп, кыргыздын калпагын кийип даңазалап жүрөт. А бизде конкурс уюштуруп, иттерге Кыргызстан деген калпакты кийгизип жүрөт. Качанга чейин унчукпай турабыз? Эмне үчүн унчукпайт? Урматтуу президенттин өкүлү, мен сизге расмий түрдө кайрылам. Бул боюнча иликтөөгө алыш керек, жоопкерчиликке тартыш керек, экинчи мындай нерселер кайталанбаш үчүн. Кыргыздын, улуттун кадыр баркы жогору.